Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрөрмандары! Сиздер менен Такаллум китебинин сабактарыбызды улайбыз. Бүгүн сиздер менен өтө турган эрежебиз, эреже. Бүгүн, өткөнкү сабакта деле сиздер менен эреже өткөнбүз, бунусунда деле эреже өтөбүз. Бул өткөн сабакта тартип сандарын өткөн болсо, биз бүгүн санак сандарын өтөбүз. Араб тилинде сандардын өзүнө тиешелүү эрежелери бар. Бүгүн сиздер менен 3төн 10го чейинки сандарды өтөбүз. Ал адат деген сандар деген, адат деп санды айтабыз, жекелик формасы. Эми мисалдарды мугалим менен чогуу байка дейт. Кам толибатан фиссоффи? Класста канча студент бар? Женский род болуп атат. Кам толибан фиссоффи? Класста канча студент бар? Мужской род. Эми буга кантип жооп беребиз, байкайбыз. Фиссоффи, класста, саласу толибатин, класста үч студент бар. Эми бул жерде талдана турган эмнелер бар, көңүл бура турган биринчи нерсе: эгерде биз санап аткан нерсе, саналуучу нерсе женский род боло турган болсо, сан мужской род болот. Ал эми тескерисинче, тескери болот. Мынакей, биз санап аткан нерсе туллаб, бул жакта мужской род болуп атат, сан эмне болду? Женский род болду. Мына ушундай эреже бар. Бул биринчиси. Экинчиси: үчтөн кийинки келген касрага тамйиз болот. Буну тамйиз деп атайбыз, бирок эмне касрага, анткени ниябатан анил фатха болот. Эми саласу дегендин өзүнүн иробу бул грамматикалык ордуна, сүйлөмдөгү ордуна жараша кете берет. Бул жерде бул муптадай муаххар болуп келген. Но хабар мукаддам алдыга өтүп кетти, алдыга өткөн кабар да. Бул муптадай муаххар болгондуктан, муптада, билесиздер, роф болот, саласу деп атабыз, саласу деп жатабыз. Ошондуктан ушундай не, ушундай өкүмдөрү бар. Анан эми дальше кетебиз. Фиссоффи саласу толибатин, класста үч студентка бар. Фиссоффи саласат туллабин, класста үч студент бар. Фиссоффи арбау толибатин, класста төрт студент бар. Фиссоффи арбаату туллабин, класста төрт студент бар. Фиссоффи хамсу толибатин, класста беш студент бар, студентка бар. Фиссоффи хамсат туллабин болуп, мына ушундай акырына чейин ушинтип кете берет. Ушул эки нерсеге эмне кылып алышыбыз керек? Көңүл буруп алышыбыз керек. Дагы бир нерсе бар, ошону эскертип кетиш унутуппуз. Ал дегени бул 3төн 9га чейинки сандарда үчтөн кийинки келген саналуучу сөз көптүк формада болот, көптүк түр формада болот, жекелик эмес, көптүк түр формада болот. Жакшылап көңүл буруп жаттап алабыз: көптүк түр формада болот, анткени башка сандарда башкача болот, жекелик формада деле келип калат. Ошон үчүн ушинтип эки нерсени жаттап алышыбыз керек. Эмне болот экен? Саналуучу бул көптүк формада болот экен, бул бир. Экинчиси, сан менен род карама каршы болот. Үчүнчүсү эмне болот? Тамиз болот. Тамиз болгондо, бирок эмне, касра менен тамиз болот деп айтабыз иробу. Мына ушундай. Аллахым сиздердин илимиңиздерге берекесин берсин. Буларды окуп, көнүгүүлөрдү иштеп, машыгып, илимиңиздерди өркүндөтө бериңиздер.